Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу каналыбыздын көрүүчүлөрү, жалпы курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? 21 август 2026 жыл, туугандар, түшкү курс деп койсок болот. Мына, сиздерге көрсөтөйүн, эртең мененкини көрсөткөм. Мына, азыр көтөрүлүп калды. Мына, көрүңүздөр: доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 20 тыйын, рубль 1,031 болуп калды. Мынакей, эртең менен ылдый болчу, сатуу 1,041 экен. Караңыздар, 1000 рубльңуз 1031 сом, сатып алсаңыз 1000 рубль 1041 сом. Бул Обмен Сити: доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 50 тыйын, рубль 1,031. Туугандар, аркы бетти тартып көрсөттүк, эми бул бетти көрсөтөбүз. Бул жакта 1,03төн экен рубльдин алынышы, сатылышы 1,04 тыйын. Доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 20 тыйын, рубль 1,03. Бул жерде деле мына ушундай көрүнүш. Туугандар, кыргыз алтынды да көрсөтүп коебуз биз. Кыргыз алтын дагы өсүп атат, алтындар. Туугандар, анда эмесе биз менен болуп туруңуздар. Мынакей, келдик. Бул жерде 1 грамм алтындын баасы 13 820 сомдон алып атат, 5 граммды 64 380 сом 50 тыйын, 10 грамм эң ходовой 127 528 сом экен. Мына, иш убактысы саат 9:30дан 17:30га чейин. Бул жер дүкөн, фирмалык кыргыз алтын. 20 грамм бул жерде 254 266 сом 50 тыйын, көтөрүлүп калды. Бул жагында сатып алам дегендер үчүн көрсөтөбүз азыр. Мына, 1 граммды 14 013 сом 50 тыйындан аласыздар, 5 граммды 65 000. Өчүп күйүп атыптыр бул жер. Азыр көрсөтөбүз: 153 сом 50 тыйындан, 65 153 сом 50 тыйындан аласыздар, 10 граммды 128 000. Азыр өчүп күйүп атыптыр да, 931 сом 50 тыйын. 20 граммды 258 080 сом 50 тыйындан аласыздар. 20 грамм өткөндө эле, бир 2-3 күн мурун ылдый болчу, аябай көтөрүлүп кетти. Туугандар, бул жер кайсыл жерде десеңиздер, адреси: Кыргыз алтын, Бишкек шаары, Абдымомунов 195, Абдрахманов көчө менен кесилишет, Хаят мейманканасынын маңдайында. Байкал акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 20 тыйын, рубль 1,03 тыйын, сатуу 1,04 тыйын, лира 1,70, юань 12 сом 80 тыйын, тенге 0,188. Мына, туугандар, биз сиздерге ар дайым көргөзүп беребиз, кызматтабыз. Каналдан алыстабай, жаңы көрүп аткандар болсо, катталсаңыздар, курс валюталар менен кабардар болуп турасыздар. Бишкек шаарынан көрсөтүп турабыз. Жума күнүңүздөр маарек болсун, тапканыңыздарга береке берсин.